وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خدايغا شكر تلك апам катты ооруп атат. Апам адуа кылып коюңуз. Аллах шифа берсин. Бүт ооруп аткан адамдарыбызга амин. Бар ошо дал ошо суроом оору жөнүндө жөндөлө. Жанагы туура эме дейт го, адамга оорлу бергенде Аллах таала күнөөлөрүн кечирле жуулат деген ошо хадис жөнүндө кичине айтып коесузбу? Аллах субханаху ва тааля өзүнүн сүйгөн пендесин оору берет. Анткени ошол ооруса адам Кудайга жакыныраак болот дагы, анан ошонун даражасы көтөрүлөт. Ошондуктан ооруну Кудайым бергенде ошого биз шүгүр айтып, о Кудай таала мага жакшылыгыңды бердиң деп, ошого ооруганыбызды көп арызданбастан, көп үшкүрүнбөстөн, онтобостон ооруну бир конок катары кабыл алган жакшы. Анткени оорубаган ким бар? Кудайым ооруну берген өзү да калат. Бул Аллахтын сыноосу. Ошондой эле биздин даражабыздын бийик болуу себеп боло турган тепкич трамплин деп айтсак да урматтуу бир тууган, бул туура болот. Ошондуктан ооруга кыжарат болбошубуз керек. Анткени баардыгыбыз Кудайдын колундагыбыз. Ошондуктан Аллах тааладан гана сурашыбыз керек. Аллахумма раббан нас азхибил баас вашфи анта шафи ла шифаа илля шифаук шифаан ла югадиру сакама. Аллах субханаху ва тааля ооруп аткан бир туугандарыбыздын баардыгын, анын ичинде биздин апабыз менен мастуратыбызга да Кудайым шифа берсин. Кудай таалам ошондой эле мынагы өткөндө өрттөн күйүп өлгөн биздин бир тууган карындаштарыбыздын, эжелерибиздин балдарын Кудай таалам жетимдей кылбасын. Ошондой эле мынагы тез тез эле Ош Бишкек жолунда башка жолдордо авария болуп аткандар бар. Кудай таалам булардын баардыгына көңүл айтабыз. Кудайым баарын бейиши кылсын. Урматтуу бир туугандар, келгилечи, адам жашайлыкчы, келгилечи, жолду каттоо айдабайлычы, келгилечи, ошол жол тартибин сактайлычы. Ырыскы Кудайдан келет, ал тез кеткенден кетпейт. Уйкуну кандыралычы, келгиле, келгиле. Бирибизге бирибиз аяр мамиле кылып, көкүрөгүбүздү оорутпастан, жүрөктөрдү оорутпастан, бирибизге бирибиз катуу сөз айтпастан улуу адам бололучу. Кыргыз качан ушинтип калдык элек, ушинтип качан бирибизди бирибиз шашкандан тиричиликте бирибизди бирибиз басып өлтүрүп кетип калдык элек. Урматтуу бир туугандар, келгиле, уурдабайлычы, мамлекетибизден уурдабайлычы, ушуга аракет кылалычы. Ырыскыны Кудайым берет. Кудайым берген ырыскыдан ашык ырыскыны өзүңө тыгып жей албайсын. Сенин ырыскың башка биринин оозуна кирип кетпейт. Келгиле, уурдабайлык ошону. Мамлекеттен уурдаган, өлкөдөн уурдаган, жалган справка толтуруп жанагындай бир пособие алган, булардын баардыгы арам оокат. Бул сага жакшылык алып келбейт. Балаңа, небереңен чыга берет, өзүңөн чыга берет. Кыямат барганда тозокко түшөсүң. Келгиле, уурдаган токтотолукчу. Эл уурдап атпай, эл өлүп кетсин. Сен өзүңө бил. Ар ким өзүн оңдой турган болсо, ошондо мамлекет оңдолот. Мамлекет биздики, аны бирөөгө таштабайлычы. Канчалаган элдер таба эмес тоо кылдым, мамлекети жок жүрөт. Эл миллиондогон адамдар топ тобо менен алардын өздөрүнүн жери жок болуп жүрөт. Кудайга шүгүр, бизде тилибиз бар, мечиттерибиз бар. Кудайга шүгүр, чоңдорубуз намаз окуп атат. Келгиле туугандар, мамлекетти уурдаганды, коррупция кылгандан тыйылалычы баардыгыбыз. Эгерде биз оңдолбосок, ниет кылбасак анда болбойт. Карагыла, баланы соткылгысы келет. Эмнеге? Экономист болуп барып, илгери ошо бирөөнү тоносо, кайсы бир завод, фабриканы, юрист болуп барып, бирөөнү камап туруп пара алса деген окутчубуз да. Бул түшүнүк бизден жок болуп баратат. Ошентип отуруп барып, мамлекеттин уурдаган туура эмес, адал эмгек менен жанбагабыз деген түшүнүктү айта берсек, ошол кадимкидей балдардын кулагына кирет. Бул тамаша, бул жанагыдай телевизордо айтылган, китепте айтылган докладтарды, митингтерди кооздогон сөз эмес, бул акыйкат сөз. Эгерде сиз балаңызга адал оокатчы, арам жебеди айта турган болсоңуз, ошону күн сайын кулагына киргизип турган болсоңуз, инша алла балаңыз арамдан алыс болот. Демек сиз мамлекетке кошкон салымыңыз мына ушул. Сиз мамлекетке бир адам тарбиялап атасыз, демек эң чоң салымыңыз мына ушул. Урматтуу бир тууганым, келгиле, ушинтелик баарыбыз балдарыбызга адал оокат жегенди үйрөтөлүк.